Арыбаңыздар, кадырлуу көрөрмандар. Сиздер менен Санат телевидениясынын көгүлтүр экранынан көрүшүп жаткандыгыбызга кубанычтабыз. Элибизде жакшы кеп бар. Карысы бардын ырысы бар деген. Ырыстуу элдин ичинде кадырлуу карыяларыбыз уул кыздарынын үйүндө урмат сыйга татып, неберелеринин маңнайынан сүйүп турган убагы. Дагы бир кеп бар. Кары сөзүн капка сал деген. Эзелтен ата-бабаларыбыз улан кыздарынын кулактарына куюп келсе, ал эми биз жаштар алардын кебин угуп, улууга урмат, кичүүгө ызат дегендей өз нарк насил каада салтыбыз менен күн кечирип келебиз. Улуулардын кебин угуп дегенден улам менде бир ой пайда болду. Азыркы жаштар акыл кепке, накыл сөзгө кандай маани берет, кандай талдашат, чогуу тыңдап көрөлү. Сыдыргыга тарткандай деген сөз уктуңбу? Сыдыргыга жок. Эми сыдыргыга тарткандай деген бу мындай түшүнсөк болот. Сыдыргы бул жанакы биздин Кыргызда колдонуп жүргөн жүгөн куюшкандар бар. Ошонун немесин сыдыргы деп коет. Жээктерин түп-түз кылып жакшынакай тартат, мындай жамайт да. Менин түшүгүм боюнча. Эми ал аябай жакшынакай бышыкта болот, түз болот. Менин оюмча сыдыргыга тарткандай деп баягы балдарды назат айтканда түз жүр, таза жүр, тыкан жүр. Мына ушу түшүнүк бар да, мында сыдыргыда тарткандайда. Бардыгы төп келишкен, төрт тарабы төп келишкендей жүрүш керек да. Сыдыргыга тарткандай деген түз жүрүш керек, түз айтыш керек. Мындай жаман нерселерди жасабай, Алла Таала өзү жакшы нерсени жаса деген жерде жасаш керек. Мисалы, Алла бардык жаман нерселерден тыят турабы? Эми ошо тыйган нерседен тыйылып, муну жаса, мындай кыл десек, мына ушу сыдыргыга тарткандай болуп, биздин жигиттер мынакай түз жүрсө, татынакай бардык жагы келишип, улууну урматтап, күчүнү ызаттап дегендей бар. Ушул жигиттерди айтат болуш керек. Сыдыргыга тарткандай деген. Бардагы төп келишкен, иш жасаса дагы жакшы жасаган, бардык нерсени жакшы аткарып, чын ниети менен, ыкласы менен кылса, мына ушул жигиттерди сыдыргыга тарткандай деп айтат. Кыргызда жаш келсе ишке, кары келсе ашка деп коет. Ушул сөзгө кандай маани бересиз? Эми жаш кезде иштеш керек. Карыганда уже үйдө бала чака, мисалы үчүн картайган кишини уже багыш керек да, например. Кары келсе ашка деген бул картайганда иштей албайт да, карып калган уже адамдарчы. Алар үйдө бала чакаларын багат. Жаш кезде ишке деген ошо жаш адамдар, картайган адамдарды өзүн багыш керек да, иш кылып, например, жашында күч бар да, картайганда күч жок болуп калат. Ошол убакта мисалы үчүн алар убагында өзүнүн ата-энелерин жаш кезинде иштеп мындай багаккан да. Ошондой эле ойлойм да, мне кажется. Эми бул илгертен келе аткан салтка байланыштуу. Карылар дайым сыйдын үстүндө болгон. Өзүнүн мезгилинде ал иштерин иштеп, элге сиңире турган, эмгегин сиңирген адамдарды ошентип айткан. Эми жаш болсо сен али иш кыл, эмгек сиңир. Андан кийин ошо аш иче турган төрдө отур деген сөздүн эле мааниси ошо.
энеси кандай болсо энесин көрүп кызы ошондон энесинен үлгү алат да. Энеси кандай болсо кызы да ошондой болот. Ошон үчүн кыргызда биринчи энесин көрүп анан кызы да ушундай деп анан кызын алышат да. Андан эле эшигин көрүп төрүнөт дейт э. Эшигин кирип барганда эле эшиги мындай тыккан баардык нерсе ордор менен турса, анда үйдүн ичи дагы ошондой болуп турат. Кирип барганда эле эмне болсо, бардак болсо, анын үйдүн ичи деле ошондой болот да. Ошон үчүн эшигин көрүп төрүп атпаш керек. Энесин көрүп кызын алып эшигин көрүп төрүнөт деген бул Кыргыздан калган улуу салт. Энесин көрүп талим тарбия алган кызды ал эшигин көрүп төрүнөт деген эшиги таза болсо ошол үй бүлө дагы таза. Баягы коом таза болсо сен таза дегендей ошол үй бүлө эшигин көрүп төрүнөт деген бул эшиги таптаза болуп жакшына зыңкыйып турса ошол төр дагы үй дагы таза деген сөз да. Маңдайыңмен тер төктөгөнү булең тура. Жаш кезиңен жумушка бышсаң, жумуштан качпай иштей берсең, ошол маңдай териң акталып, мындай жакшы аксын көрөсүң. Мындайча айтканда, акчасын жакшы табасың. Анан жаш кезиңде маңдай териң төкпөй, тийип качып, жалкоо болсоң, анан кийин бир 30-тардан кийин иштегиң да келбейт. Анан жалкоолор өшөнүп чыгат да. Жаш кезден эмгекке бышкан бул жашоонун анык жаратылыштагы закону да. Жашыңда жалжаң болсоң, барганда жалжаң болсоң. Бул негизи кыргыздын бардыгына мактал лакаптарын мындай чоң философия жатат. Анан ошол себептүү жаш кезиңде мисалы үчүн бир нерсе көп нерсеге маани бербей жүрө берсең, анан кийин деле ошо күчөтүлүп кетет деген сыяктуу мааниде айтылган да. Же болбосо жаш кезиңде иштебей жүрө берсең, боштук менен алек боло берсең, анан караганда ал күчөшүп кетет дагы. Андан да чоң трагедия болуп кетиши мүмкүн да. Ошол сыяктуу мен ойлойм да, ошол экинин эле тейлетүүдө мааниси. Жаш кезиңде жалжаң болсоң дегени баланын тарбиясынан болот. Бала кичинекейинде кандай тарбияланса, кичинекейинде кандай өссө, кандай чөйрөдө өссө, кандай тартип көрсө, ошого жараша карганда да ошондой киши болот. Ошон үчүн баланы жаш кезинен жалжаңдатпай, дайын жок эркелетпей, анан дайын жок эле какып сокпой, жакшы тарбиялап, туура тарбиялап, анан жалаң эле сөз менен ата-эне өзүнүн турум жүрүмү менен тарбияласа, ошондо эгер ошол турум жүрүмү түзүк жакшы болсо, бала ошонун тарбиясына түшөт. Ошондой болот. Анан эми бала жаш кезинде жалжаң дегенин баягы талтаңдатып эле, же тарбиясы жок, же обу жок жалжаңдатып эркелетип, башына чыгарып дегендей, ошентсе бала чоңойгондо деле ошондой болуп калат. Анан бара-бара баягы көнгөн адат калабы, уйга жүгө салабы дегендей, ошо көнгөн адаты менен жүрө берет. Ошондо жалжаңдап, тарбиясы да жок, тартиби да жок, адеби жок болуп калат. Мына ошол сөздүн магызы ушул деп түшүнөм мен. Кызга 40 үйдөн тыюу деген макал бар, ошол сөзгө кандай маани бересиз? 40 үйдөн эмес, азыр даже бир үйдөн бир неме кызды тыя албай атышкандар деле бар да. Кызга 40 үйдөн тыюу деп койчу. Бул эмне деген? Ошону биз азыркы улуу муундун өкүлдөрү, ошо апаларыбыз, энелер, эжелерибиз жаштарга биринчи баягы өзүңөн башта дейт го. Баягы уядан эмнени көрсө учканда ошону алат дегендей, биз өзүбүз уядан ошо балдарыбызга ушундай аталардын жакшынакай наркы нерселерин айтып өтсөк, анан дагы ошо баягы
мен жанагы макалга кайрылат элем, кыска 40 үйдөн тыюу деп койчу да. Азыркы убакта ошо кээ бирде мен кейип кетем, өзүнүн кыздарына акыл айта албай калды деп да айтса болот кээ бир энелердинчи. Анан эми ошо биз ошо жакшы гана сөздөрүбүздү айтып, ошо коңшунун кызына болобу же бир айылдагы биз тааныйбыз эми. Айнанайын кызым, ушу жакшы жүрүп, жакшы тур. Анткени мен да энемин, сен өзүңдү энеңдей кылып, же өзүңдү тайнеңдей кылып айтып атам деп ошо айтып турушубуз абзел да. Ана жана маршрутка түшкөндө деле ошондо деле биз сөз айтышыбыз керек. Айнанайын кызым, орун бошотуп бер. Анткени улууну урматтап, кичүүнү узатсаң, сен да келечекте эне болосуң. Сен да келечекте өсөсүң, чоңоёсуң. Анан сенин кыздар балдарыңда ошо сенин тарбияң, сенин жолуңа түшөт деген нерселерди айтышыбыз керек да. Ошону айта берсек, баягы баары бир болбосо бир угат да. Жаман өлсө бир өлөт деген, жаман киши өлгөндөн кийин анын артынан эч ким жакшы сөз айтпайт да, эч ким аны эскерип да койбойт. Ал эми жакшы өлсө 1000 өлөт дегени, жакшы киши өлгөндөн кийин анын эмелерин, жакшы кылган иштерин, сөздөрүн айтышып, баары аны тирүүдөй кылып, ошентип айтып жүрүшөт да, ошон үчүн жакшы өлсө 1000 өлөт деп айтып коюшат. Эми жаман өлсө бир өлөт, артында эчтеке калган жок да, анын артында айтыла турган. Ошон үчүн өлдү, бүттү. Жакшы өлсө 1000 өлөт деген, жакшынын артында бир жакшы кылган иши же бир өрнөк нерсеси калса, ошол айтылат да. Баягы өмүр өтсө, эл эмгектен адам өтүп кетсе, эмгектен арты баркталат деп Баалы Токомбаева айткандай, жакшы нерсе узак жашайт да. Эми атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер деген, бул баягы кандай десем, баягы кечиримдүү, сабырдуу бол деген сыяктуу болуш керек менин оюмча. Мындай деле так маанисин билбейт көп. Өлтүргөнгө энеңди алып бер деген сөз кечиримдүү бол деген сөз. Кечиримдүү, сабырдуу, мээримдүү, ошол болуп аткан окуянын эки ортодо урушкан адамдарды жараштырган бул сооп иш да. Бунун мааниси өзү ошондой. Анан эң кызыгы, кээ бирөөлөр бирин бири жамандап, бирин бири антип интип чагым жасайт. Бул чагым жасаганын аркасында чоң кырсык бар. Ошо кырсыкты болтурбаш үчүн кыргыздар мынтип койгон да. Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер деген. Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер деген сөздүн мааниси ынтымакка кел деген сөз да. Бир эле ынтымак эмес, бир жерден сабырдуу, мээримдүү, рахаттуу жашоонун ачкычы ошол сабырдуу адамда. Сабыр кылсаң мага, Кудай берет сага дейт. Барлык нерсени сабыр менен, канчалык оор нерсе болсо дагы ошону чыдап көтөрсө, аягында жакшы нерсе бар. Ошол менин кыргыз элиме, кыргыз журтума айта турган, эң жаштарга айта турган насаатым сабырдуу болгула, сабырдуу болгула. Эми мындай кыйыр мааниде айтса керек да. Мисалы үчүн кыргыздар болсо, кыргыздар эч качан түз айткан эмес да. Бирөөгө мисалы үчүн досуна айтыш үчүн башка нерсени шылтоо сыяктуу кылып, досуна билдирген да ошондо. Керегим сага айтам, келиним сени угум сага айтам, уулум сени деп илгери келиндерине түз айта албаса ушинтип айткан экен. Бул абдан керемет сөздөр эгер жакшы түшүнгөн адамдарга.
Эмне үчүн керегиге айтам деп? Мисалы үчүн келине айталган эмес да, катуу айталган эмес келине. Ошол имандуу келиндер ушундай айтканды түшүнгөн да. Түз айталган эмес да. Эне да имандуу болгон. Энелер да ошондой имандуу болгон. Карынын сөзүн капка сал. Сөз адамдын гана куралы. Бир айтылган сөз үчүн бир азаматтын гана эмес, бир тайпа журттун аброю көтөрүлгөн кез болгон. Биздин эл сөзгө там берген, сөз кадырын сыйлаган, анын баркына жете билген эл. Учурунда айткан сөз атылган окко барабар болгон. Бир сөз үчүн бир уруу журттун тагдыры чечилген. Сөз атадан балага калган, улуудан кичүүгө калган, кичүүлөрдөн кийинки урпактар улаган. Ошон үчүн улуу манас жетпедиби биздин күндөргө чейин. Карысы өтсө дүйнөдөн, кадимден айткан сөз калат. Каадасы кетсе жыртылып, качандыр кейген бөз калат. Карысы сыйлуу эл журттан, каш кайып өчпөс сөз кылат. Сөз нускасы көнөрбөйт. Сөз атасын тыңшамак жаш адамдардын милдети. Чиралта сөзүн айткан. Кудайым асыл жаштарга бактылуу талай болсун, өмүр берсин, узун өмүр берсин, Кудай асада жаштык берсин айланайын. Баарыңар аман эсен болгула, жамандык көрбөгүлө, айыл баары өкмөттө оңолсун. Атамай баарын оңотуп атат, оңолсун айланайын. Баарыңар аман эсен болгула, жамандык көрбөгүлө, узун өмүрлүү болгула. Кайда жыргап жүргүлө, эмеси Атамай баарын оңдолуп берсин айланайын. Баарыңар аман эсен болгула, жамандык көрбөгүлө, мен жакшылыкка жүзгө чыккыла айланайын, жүзгө. Эми силер да картаясыңар. Эми биринчи кезекте ушул ден соолукту сакташ керек жаштан тартып. Анан кийин адептүү болуш керек. Ата энени сыйлаш керек, улууларды сыйлаш керек. Кичилерге тарбия бергенге көмөк көрсөтүш керек. Эми мен жаштарга айтарым, şu биз сыяктуу жакшы карып, жакшы карыялардын насыяттарын угуп, алардын айткан сөздөрүн эсинен чыгарбаш керек. Кара адамдын сөзү оозунда болуш керек да, ар дайым. Карынын сөзүн капка сал деген бизде жакшынакай кыргызда макал бар. Ошол сөздү биз унутпай, ар дайым жаштарга, жаш жетекчилерге бардыгына карылып, акыл насаатыбызды айтып жүрүш керек да. Ошон үчүн карынын сөзүн капка сал деген ушундан келип чыкты. Кара адам бул калыс болуш керек, өзүн туура алып жүрүш керек. Үй бүлөгө, жаштарга, элге үлгү болуш керек да, өзүнүн жүрүм туруму менен. Ошондо карлыктын мына жакшы белгиси ушу болот. Айын кыргыз элим, уул кыздарым, силерге айтар тилегим, үмүтүм. Кагалайын жаштар, силер тазасыңар, таза өсүп келе жатасыңар. Өткөн доор өттү, өз жолу менен келе жаткан келечекти кура турган силерсиңер кагалайын. Уул кыздарым, элиң менен бийиксиң, элден кетсең кийиксиң деген макал бекеринен айтылган эмес кагалайын. Өз элиңде ултан бол, башка элде султан болгуча өз элиңде ултан бол деген макалыбыз бар биздин кыргызыбыздын. Кагалайын жаштарым, мен дайыма жүрөгүм өйгөн ушул нерселе бүгүн ушул жерге туш келип ушул жерден ыраазымын. Башка элге барганда эч кандай башка жердин башка элдин барып эмне болуп атат жаштарыбыз, элибиз. Азыркы жаштар дүнүйө издеп, акча издеп кетти. Жок, жан дүйнөңөрдү издегиле, кагылып кетейин жаштарым. Жан дүйнөңөр менен өзүбүз илгери ачарчылыкта деле, машак терип деле кыргызды сактап калган. Андан кийин согушта деле кыйынчылыктан өткөн, ошондо деле энелер тиленип турган. Мына ошол доорго жеттик кагалайын, ыраазымын. Кыйла жашка барганың, 40тан ашып калганың, жактырып сүйүп алганың жаныңда болсо ар дайым. Өзүңдүн ордуң жоголбойт, өнүп өссө балдарың. Ата келе бийилип, аяшпаса жардамын. Өтө берет тирилик,
Кудай алсын калганын. Күн артынан күн сабап, өтө берет турбайбы, өткөн күн менен өмүрүң кете берет турбайбы, кайрат кылсаң баарына жете берет турбайбы деп Жеңи жок атабыз бир кылым мурда айтып кеткен турбайбы. Аны сыңарындай чоң ата чоң энелерибиз кайрат кылып, барган сайын жашарып, барган сайын күч алып, жаштарына санат насыят, акыл, нуска кептерин айткандан тажабай, ар бир үйдүн төрүндө олтурганы үйдүн куту төгүлүп, жогоруда айткандай карысы бардын ырысы бар демекчи, ырыскы ыйманы артылып турганы талашкыс көрүнүш. Андыктан биз ата-энелерди терең урматтоо менен бүгүнкү берүүбүздүн соңунда алардын жаркын маанайлары үчүн жагымдуу чыгарма менен аяктамакчыбыз. Саламатта болуңуздар. Karanından kağılan karılarım, dayanar tomar kabel sağınarım. Jaştaray dep gegezde geyisine, düşünümün jönü var anılardın. Köpük sömbüz gezekten sürülsöngür, can dünyödü jabırkan büyünsöngür. Durmuş anı oşoğo dürtsö kançet, karılarım geçirçi düşünsöngür. Jürek orup can geyip ketep keder, ayaldama avtouna beketlerden. Beri işçi ordumdu pürtpöңүздө, жол талашып бул кызын кекеткенде. Көрмөк сөнбүс кезектен сүрүлсөңөр, жан дүйнөдө жабыркап бүлүнсөңөр. Турмуш аны ошого түртсө канчет, карыларым кечирчи düşünsöngөр. Geçirip koyanında jönü var de, kol elemesi içinde cügü var de. Antken menen tımızın aytılbagan, seziminde silerdi süyü var de.